Казахстанда социалдык мааниси бар азык-түлүк тартыштыгы жок. Бул тууралуу Казахстан Республикасынын соода интеграция министри Бакыт Султанов билдирди. Аны менен катар айыл чарба министрлиги элди азык-түлүк менен камсыз кылуу боюнча күн сайын мониторинг жүргүзүүдө. Азыркы убакта өлкөдө 1,2 миллион тоннадан ашык азык-түлүк кору бар. Бул 5-6 айга жетет. Ошондой эле азык-түлүк коопсуздугуна да өзгөчө маани берилүүдө. По социально значимым продуктам у нас азыркы учурда социалдык мааниси бар товарлар боюнча кырдаал турукташты. Казахстанда негизинен тоо эти жана кант импортолот. Азыркы кезде Орусияда бул өнүмдөр ашыгы менен чыгарылып жатат. Ошондуктан Евразиялык экономикалык биримдигинин алкагында аталган өнүмдөрдү ички базарга алып келүүдө эч кандай көйгөй болбойт. Буга чейин кол коюлган келишимдер толук көлөмдө аткарылат. Мындан тышкары жергиликтүү аткаруу органдары шаарлардын жана калктуу конуштарды толук көлөмдө өнүм менен камсыз кылуу үчүн кошумча чараларды кабыл алып жатат. Ошондой эле аймак аралык кызматташуу азык-түлүк алмашуу системасы жөнгө салынды. Взаимодействие, обмен продовольствием. Мындан сырткары министр азыркы убакта ички рыноктагы азык-түлүк баасы туруктуу экенин билдирди. Жалпысынан жыл башынан бери 2 айдын ичинде баанын өсүшү 0,6% түзгөн. Бул 2015 жылдан берки эң төмөнкү көрсөткүч.